Кусман чарк дегенде чакалган, Байкусуздан жалып кабылган. Укканымда Ырысбайдын нобунун, картайсам да жашаргандай боломун. Небир сонун кайрыктарды жаратып, келбес жакка кете берди карааның деп акын Жоробай Абдырайымов жазгандай, анын ар бир обону ар бир үйдө жаңырып келет. Издемсеги арасынан элдердин эң бир кооз. Кайталангыс талант ээси Ырысбай Абдыкадыров 1941-жылы 12-январда Ош облусундагы Кара-Кулжа районунун Кызыл Бурак айылында жарык дүйнөгө келген. Балалыгы согуштан кийинки жылдарга туш келип, апасынын колунда өскөн. Жаш талант кичине кезинде эле аккордеон чертип, элдин эрмеги эле. Үнү да өзгөчө эле. Жараткан ар бир обону, ыры дароо элге сиңип, элдик болуп кетчү. Канча деген таланттын багын ачып, кыргыздын ыр казынасын байыткан. Абдыкадыров 300дөн ашык обон менен музыкалык чыгармалардын автору. Көпчүлүгү азыр да эл оозунан түшпөй ырдалып келет. Алмашым, Түгөйүм, Сагынуу, Издейм сени, Алтынчы күнү кечинде, Жүрөктөн кетпей жаралап, Биз экөөбүз аттуу ырлары канча деген муунду өстүрдү. Анын эмгектерине коңшу Казакстан, Өзбекстандагы музыка сүйүүчүлөр да баа берип, обончуну түрдүү иш-чараларга чакырып турган. Убайым таратып алыста, унутуп бардык нерсени. Сарору болуп ансыз да, сагындым тууган жер сени. Өтө жөнөкөй ырчы, келинчеги менен 24 жыл бирге жашап, беш кызды тарбиялап өстүргөн. Узакка чейин ал уулду болууну эңсеп жүрүп, 53 жашында узакка созулган оорудан улам көз жумган. Учурда Абдыкадыровдун кыздары түрдүү тармактарда эмгектенип келет. Алардын арасында ата жолун жолдогондор жок. Композитор каза болгондон кийин ага эл агартуунун отличниги наамы берилип, ысымы Ош шаарындагы филармонияга ыйгарылган.